Бишкекте Токио мурда жана азыр деп аталган сүрөт көргөзмөсү уюштурулду. Анда 80ге жакын сүрөтчүдөн 30-40 жылдардагы Япониянын борбор шаары боюнча тартылган эмгектери коюлган. Иш-чарада мурда тартылган эски сүрөттөр 2010 жылдан кийин тартылган эмгектер менен салыштырылган. Негизинен алардын ар биринде колөнөрчүлүк, живопись, архитектура сыяктуу темалар камтылган. Токионун өнүгүү жолундагы багытын даңазалаган мындай иш-чаралар жыл сайын дүйнө өлкөлөрүнүн 20дан ашык музейинде жана маданий жайларында өтүп келет. Бишкектеги көргөзмө Japon Fondu'nun жана Кыргызстандагы элчилигинин колдоосу менен уюштурулду. 1930年代 というのは Биз көргөзмөгө келгендер Токиону толук таанып билет деген ойдобуз. Себеби 2-чи дүйнөлүк согушка чейинки жылдарда Токионун заманбап структурасы калыптана баштаган мезгил болгон. Сүрөтчүлөр ал кезде жергиликтүү салт менен шаардын мейкиндиктин жандуу сүрөттөрүндө чагылдырышкан. Кийинчерээк салыштыруу үчүн мисалы Токиодо 2010 жылдан кийин жер титирөө болгондо жана 2020 жылкы Олимпиадага даярдык учурундагы кызыктуу фактылар көрүнүп турат. Ошол эле учурда Токиодогу коомчулук жана объектилердин кантип өзгөргөнүн да байкоого болот.